Демилге программасынын көрсөтүүлөрүнүн биринде Ноокат районундагы Көкбел айылында таза суу жетишпеген көйгөйүн чагылдырганбыз. Айыл жаштары демөөрчүлөрдүн жардамында таза суу чыгаруу боюнча демилге көтөрүшкөн. Биздин айылда акыркы жылдары таза суу чоң көйгөй жаратып келген да. Анан биздин айылдын жаштары өзү акча каражатын чогултуп, өзүнүн каражатка ошо таза сууну тартып келдик. Анан бул программа Чиледен берилгенден кийин башка айылдардан дагы жардам сурап, кеңеш сурап келгендер көп болду. Эмнеден да көпчүлүгүн мисалы үчүн сууну тартып келүү боюнча адистер жок болгонуна байланыштуу биз биринчи кандай трубалардан менен алып келдиңер, канча акча каражаты кетти, канча күндө казып бүттүңөр деген суроолор көп эме болчу. Кундуз Мидин кызы Өзгөн районундагы Полот Жолдошов атындагы мектепте 10-чу класста билим алат. Быйылкы жылы өзү окуган мектептин ашканасына ысык суу чыгаруу үчүн өкмөттүк эмес уюмдарга долбоор жазган. Демилгеси колдоого алынып, бир жумадан бери ашкана кызматкерлери жана башталгыч класстын 200-дөн ашуун окуучусу жылуу суудан пайдаланышууда. Кундуздун мындай демилгени көтөрүшүнө өспүрүмдөр арасындагы жугуштуу сарык ооруларынын алдын алуу менен аларды өздүк санитардык абалды сактоого үйрөтүү болгон. Алар мындай колдорун жубайлы ойноп келип, колдорун мындай тамагын жеешкен. Азыркы убакта биз ошол ысык суу муздак суу алып келип, алар ошол окуучулар муздак ысык мындай колун ылымтыла суу менен жууп, эми мындай тамагын жеп жатышат. Ночу мно эмне экен? Диш, бу тарелка, диш. Идиш аяк дейбиз, э? Шип. Шип, молодец. С менен H-ти кошуп окутасыңар, шип деп. Молодец. Динара Канаева 4-чү курстун студенти. Жаш экенине карабастан мүмкүнчүлүгү чектелген өспүрүмдөргө англис тилин үйрөтүүнү максат кылган. Ал үчүн бүчүр балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунда ар кандай оюнчуктардын жардамында тил жана компьютерди үйрөтүүнү баштаган. Балдар биринчи келгенде биз долбоор балдарды 20 баланы камтыган долбоор. Ал балдар мисалы үчүн компьютерден окушту, курстарын окушту, англис тилин окушту. Анан бул долбоордун алкагында атайын бир программалар менен өттүк биз, интерактивный методдорду колдондук балдарга. Балдардын жылуусу, балдардын билим алуусун күчөтүш үчүн ар кандай бир оюндар менен, интерактивный методдор менен, игрушкалар менен өтүп аттык сабактарды. Бизге эфирден кеткенден кийин чоң жардам берди деп айта алам, анткени балдарды ата-энелери өзү алып келген дагы балдар болуп атты да. Бул жака леченияга эле алып келсе балдарды, лечениядан кийин биз силер менен кайрыла эле силерге окуткула, үйрөткүлө деп бизге көп келип атышты. Анан негизинен ошону менен бирге биз балдарга көбүрөөк билим берип, анан көбүрөөк иштешип аттык да. Эми мындай балдарды съемка кылган чындыгында эле оор. Ильхам Ибрагимов демилге программасынын оператор монтажёру. Себеби тартып жатсам бул жактан чыга калат. Аларга көңүл бурушум керек. Анан албетте алардын кемчилигин ачык көрсөтпөгөнгө аракет кылышым керек. Мен ойлойм, бул балдарды билим алса башкалар сыяктуу эле булардан деле коомго пайдасы тие турган инсандар чыгат деп. Анткени булар деле башкалар сыяктуу интернетке киргенге, социалдык тармактарда олтурганга акысы бар да. Демилге программасы алгачкы жолу 2 жыл мурун эфирге чыккан. 2014 жылы Эмгек, Миграция жана Жаштар Министрлиги тарабынан жаштар иштерин мыкты чагылдыргандыгы үчүн демилге программасынын журналисти Жылдыз Орозматова Ардак грамота менен сыйланган. Биз көбүнчө ушул райондорго көбүрөөк чыктык. Ноокатка бардык, Жалалабадка бардык, Өзгөнгө бардык, чыгылса Оштун бардык райондорун кыдырып чыктык десек да болот. Ошол тартылуу учурунда биз Кыргызстанда мындай демилгени көтөрүп ошону ишке ашырган жаштардын көп экенине аябай кубандык, анан күбө да болдук да. Буга чейин мен мисалы ошол өз демилгеси менен ушу коомго керектүү бир иштерди жасаган балдарды билбей деле келген экенмин. Ошо программага аралашкандан кийин аябай көп тааныштым. Кызыктуу окуялар аябай көп болду.
Айдана Кылычбекова Карасуу районундагы Дадан Султанов атындагы жатак мектебинин 9-чу классынын окуучусу. Кичинекей кезинен эле кол өнөрчүлүккө кызыгып келген. Быйыл жаштар үчүн жарыяланган долбоорго катышып, өзү окуган мектепке тигүүчү машиналарды алып берди. Жогорку класстын 20-дан ашуун окуучулары азыр деле бул жерде тигүүчү машиналарды колдонушууда. Телевизияга тартылып кеткенден кийин окуучуларда ар кандай ой пикирлер калды. Кээ бирлери өздөрүнүн ой сунуштарын айтышты, мугалимдерибиз дагы бардыгы өздөрүнүн ой пикирлерин айтышты бизге. Анан окуучулардын кызыгуусу, эмгекке болгон кызыгуусу, ушул биздин эмгекке болгон кызыгуусу аябай артты да, мындай кызыгуусу өтө эле. Метти 5-7 класска чейинки класстар кичинекей эмгек кружогунда колдо тигишсе, эми алар да кызыгып биздин ушул чоң кружокко келип катышканга аракет жасап атышат. Бул Айдана жазган долбоорун көрүшүп дагы бүт достору, курбулары кызыгышып, кызыгуулары артып, өздөрү дагы жазган жазайлы деп үмүттөнүп жазып атышат. Спорт боюнча, радио узел боюнча, башка тармактар боюнча дагы жазып алачат да. Демилге программасы жаштардын жетишкен ийгиликтерин, өз чөйрөсүнө көрсөткөн көмөктөрүн элге алып чыгып, чагылдырып келет. Ал үчүн жергиликтүү жаштар комитеттери, өкмөттүк эмес уюмдар, эл аралык фонддор менен биргеликте иш алып барышат. Өзүңөрдүн багытыңарга туура келген эле жаштарды алгансыңар. Себеби демилге программасындай көрүүчү катарында көрсөк, чынында эле башынан аягына чейин эмне болуп башталган, анан эмне иштер жасалып жатат, анан эмне жасаса болот деги эле демилгени көргөн адам кандайдыр бир чакырууга ынанса болот экен да. Ушул кыздар же ушул балдар, кандайдыр бир жаш эле окуучу же студент балдар ушундай иштер жасап жатыптыр, жумуштарды эмне үчүн мен кыла албайм деген суроолор туулушу мүмкүн, эгер зритель катары, то есть көрүүчү катары караганда. Ар бир программага тартылган жаш каармандардын иши жөнүндө эксперттер да көрсөтүүдө камтылган. Эксперт катары өз ою менен бөлүшкөн инсандарга өз тармагында көп жыл тажрыйбасы бар адистер тандалган. Демилгеде биз жаштардын жасаган иштерин, коомго пайдалып келген демилгелүү жаштарды көрсөтүшүбүз керек эле да. Гүлеза Суванова демилге программасын баштаган журналисти. Коомдо сөзсүз албетте кандайдыр бир социалдык көйгөйлөр бар, бирок анын көйгөйүн гана көрсөтпөстөн биз аны чечүү жолдорун, аны чечкен аракет кылган адамдар жөнүндө жасашыбыз керек эле. Анан биринчи программада мен ыктыярчыларды, именно жаш ыктыярчылар тобун тапканмын. Бул негизи лагерде деп дүлөй мектебинде лагерге келип жардам берген республикабыздын түштүк жагынан чогулган жаш балдар болгон. Анан алар ал жерде жыйыштырышкан, балдар менен сүйлөшүүгө аракет кылышкан, анан площадка курушкан, скамейкаларды орнотушкан. Бул албетте бир долбоордун негизинде болгон, бирок ошентсе дагы балдар өзүнүн иштерин калтырып бир пайда алып келели деген ой менен келишкен да. Ошондой каармандарды биз издегенбиз, ошол программа чыккан. Бул программада чындап эле карап отурсаң, азыркы биздин турмушта, биздин ушундай социалдык, экономикалык ушундай бир жаштардын арасында эле тең эле коомчулуктун арасында болуп аткан кыйынчылыктарга карабай, ошонун ичинде өздөрү алдыга озуп чыккан лидер жаштарды тартуулап берди да бул программа. Ынтымак телерадио компаниясы менен Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети бир топ жылдан бери кызматташып келүүдө. Кызматташуунун алкагында мисалы жаштар тарабынан көтөрүлгөн бир топ демилгелер бул ошол Ынтымак телеканалынын демилге программасынан байма-бай чагылдырылып турду. Мындан кийин деле биздин иш пландарыбызда ошол бир топ пландарыбыз бар.
Misalı madani estetikalık işçaralar, dostluk festivalleri, artırdı karo sınaklar, sportlu işçaralar oşulardı. Biz daima şu ıntımak kanalımızın tığız baylanışta önöktöştükte uyuşturavuz. Долбоор 2 жылдан бери коомдогу жаштардын ордун, алар жүргүзүп жаткан иштер, өз чөйрөсүндө ийгиликке жетип жаткан жаштарды чагылдырууга көңүл бурулган. Жаштар программалары деген деле ушул жарамсыз развлечениени көңүл ачуу программалар, маанайшат программалар болгондой болуп калган экен да, ошондо биз ойлонуп туруп, эми изменение киргизбейликпи, жаштардын көйгөйлөрү жөнүндө, жаштардын жетишкендиктери жөнүндө программа жасабайлык деп ушундай чечимге келип анан жасабабыз да. Анан негизги максатыбыз эле ошол программаны ачканда ошо баягы жаштардын жаңы кандайдыр бир ийгиликтерге жетишкен жаштар жөнүндө кандайдыр бир көйгөйлөрүн айтып, ошо көйгөйлөрүн өздөрү кантип аракет кылып чечип кантип кандай жолдор менен чечип аткандыгы жөнүндө элге айтып, бул история успеха да, жетишкендиктерди айтып берип, ошол эле учурда башка жаштар ошолордон үлгү алса, өздөрү дагы бир кандайдыр бир көргөндөн кийин ушундай биз да жасасак болот экен деп ошону жасап аракет кылса деген максатта жасаган. Долбоор ичинде көптөгөн программалар жасалды, ошонун ичинде көбүнөн эле баягы орусча айтканда обратная связь алдык да, баягы сунуштар, баягы ыраазычылыктар, анан кандай кылып ошолорду көрүп ушундай нерсеге биз дагы шыкактандык деген сыяктуу кайрылууларды кабыл алдык. 2 жылдан бери бир канча демилгелер ишке ашты. Ал демилгелер жаштарга ар түрдүү багытта таасирлерди берүү менен дагы башка жаштардын ийгилик жаратуусуна көмөк берди деп ойлойбуз. Бул программа жыйынтыктоочу, бирок уланат. Демилге четте калбай, биз менен бол.